Саламатсыздарбы? Трибунанын бүгүнкү чыгарылышында АВЭП коомдук фонду тууралуу сөз кылабыз. Анткени аталган фонд тарабынан айылдарды өнүктүрүүгө көмөктөшүү жана медреседеги жаштарды кесиптик билимге ээ кылуу багытында бир катар долбоорлор ийгиликтүү ишке ашып жатат. Бүгүнкү программада дал ошол долбоорлорду ишке ашыруу жана алардын жыйынтыгы тууралуу сөз кылабыз. Ал үчүн программанын коногу АВЭП коомдук фондунун медресе жаштардын кесиптик шыктарга окутуу долбоорунун менеджери Нарымбек Кыдыргычев ага келип отурат. Саламатсызбы? Нарымбек мырза, айтсаңыз, негизинен ошол алгач эле ушул АВЭП коомдук фонду тууралуу маалымат берсеңиз, бул эмне деген фонд, бул кайсыл багытта иш алып барасыздар, негизи ушул фонд тууралуу маалымат берсеңиз. Бұл АВЭП коомдук фонду тууралуу айта турган болсом, АВЭП коомдук фонду бул өзү айыл жергесин туруктуу өнүктүрүү боюнча көптөгөн социалдык долбоорлорду ишке ашыруучу фонд өзү. Бул АВЭП коомдук фонду өзү 2007-жылы расмий каттоодон өтүп бүгүнкү күнгө чейин иш алып барып келет. Буга чейин бул АВЭП коомдук фонду долбоор катары 2001-жылы Швейцариялык эл аралык ассоциациясы тарабынан түптөлүп, ошонун негизинде 2007-жылы ал ассоциациядан чыгып, азыр 2007-жылы өз алдынча иш алып келет да бүгүнкү күнү. Долбоор негизинен ошол мен жана айтып кеткендей социалдык көптөгөн социалдык багыттагы долбоорлорду ишке ашырат. Сиздин негизги мындай кызматыңыз жана медресе жаштардын атайын бир кесипке ээ кылуу экен да. Ушул багытта кандай, кайсыл аймактардагы ушул медреселер менен иштешип жатасыздар? Бул биз үчүн, ушул АВЭП коомдук фонду үчүн, жалпы эле Кыргызстан үчүн бул жакшы уникалдуу проект болду деп айтсам болот. Себеби биз биринчи жолу ушул диний окуу жайга көңүл бурулуп, анан ошол көйгөйлөрдү чечүүгө бир кадам таштадык десем жаңылбайм да. Бул долбоордун башталышы Демилге АВЭП коомдук фонду тарабынан ушул 2013-жылы эле көтөрүлгөн. Ошол биз көйгөй дегенибиз, муну айтып коюшубуз керек тактап. Мисалы үчүн, бул диний окуу жайлардагы медреселердеги окуучулар жалаң эле диний багытта билим алып, анан аны бүткөндөн кийин өзлөрүнүн баягы муфтият тарабынан берилген күбөлүк бар. Ошол күбөлүктү алат дагы, андан кийин жогорку диний окуу жайга тапшырат. Андан кийинкилери имам болуп иштеп кетиши мүмкүн. Ошол учурда жакшы окугандары медреседе мугалим болуп калуу мүмкүнчүлүгү алат экен. Ал эми калган бүтүрүүчүлөр болсо, мындай бош калып аткан жагдайды көрдүк да. Себеби, мисалы, мамлекеттик жанагы профтех лицейлерде дейли, кесиптик окуу жайларда булар окугандан кийин аттестат алып, андан ары светтик билим алуу үчүн бир институт, университеттерге тапшыра турган мүмкүнчүлүк болсо, буларда ал мүмкүнчүлүк болгон эмес да буга чейин. Анан ушул көйгөйлөрдү изилдеп келип, анан биз жок дегенде ушул окуучуларыбыз баягы жумушсуздардын катарын толуктап калбас үчүн биз кичинекей кыска мөөнөттө болсо да кесип үйрөтөлү деп ушуну биз демилгелеп көтөргөнбүз. Бүгүнкү күндө бул долбоор 7 облуста тең иштеп атат Кыргызстан боюнча. Бүгүнкү күндө ушул долбоорго тартылган медреселердин саны 18 болуп келген. Мына быйылкы жылдан баштап азыр биз ошол жаңы 10 медресени кошуп иштеп атабыз. Ошондо жалпы 28 медресе менен иштешебиз. 28 медреседе 8 кесиптин түрү боюнча окутулат. Кайсыл кесиптер? Бул кесиптерди атай турган болсок, ошол кыз балдарга да ылайыктуусу бул ашпозчу, кондитер, тигүүчү кыздарга, жанагы компьютерди колдоно билүүчү деген кесип бар. Балдарыбызга ширетүүчү бар, электр ширетүүчү, андан сырткары электромонтажер дегенибиз бар, мебельщик деген бар, ошол жыгач эмеректерин жасоочу. Андан сырткары бүгүнкү күнү азыр аарчылык дегенди да киргизип атабыз да, ошол киргизип былтыркы жылы ушул биздин чүйдөгү Аль Фарух деген медресебиздин балдары окуду. Жакшы. Анан ушундай кесиптердин түрлөрү менен окутат. Балдардын кызыгуусу кандай болот? Ушул кесипке бир мындай кесипке ээ болуп калайын, үйрөнүп калайын деген балдарды көп элеби ушундай балдар? Албетте көп. Бул долбоордун өзүнүн деле ушул бүгүнкү күнгө чейин иштеп келгени ошол өзү тастыктап турат, что балдардын мындай каалоосу өтө жогору экен да. Себеби биз жана башында айткандай долбоордун башталган анан аяктаган мөөнөтү болот да. Биз пилоттук долбоор катары муну Чүй облусунда баштаганбыз биринчи. Чүй облусунда баштап ошол 5 медресе менен иштеп көргөнбүз да.
Бул долбоорду ишке ашырыш үчүн албетте чоң демөөрчү керек. Биздин демөөрчүлөрүбүздүн бири ошол Америка Кошмо Штатынын Кыргызстандагы элчилиги каржылады бул долбоорду. Андан сырткары ушул медресе түзөнтүсү ушул муфтият өзүңүздөр билесиздер дин башкармалыгына тиешелүү болгондуктан биздин тыгыз өнөктөш катары ушул биздин ушул дин башкармалыгы менен Кыргызстандагы мусулман дин башкармалыгы менен тыгыз иштештик да. Ошол 5 медресе өзүнүн жыйынтыгында көргөздү. Бул долбоор Чүй облусунда эмес, башка жерлерге да жайылтууну талап кылды да. Ошол себептен биз донорлорго кайрадан ушу өтүнүч суроолорду жазып атып, анан түштүк жергесинде ушул 17-жылы келген. Азыр ушу түштүктө канча медресени колдоп турасыздар? Түштүк жергесинде азыр 10 медресе бар да. 10 медресени иштеп атабыз. Бүгүнкү азыр жаңы киргени 4, жана айтып кеткендей, булар биз кесипти кандай кылып буларга тандайбыз? Булар окуучулардан эле өзүнүн эмеси менен кете бербейт. Мисалы, биз айтабыз го, кесипти момун окуйбуз десе эле окута беребиз деген тартип жок. Бул жерде албетте башынан анализ жасалат. Бул эмгек рыногунун муктаждыгы. Эмгек рынок эмнени талап кылат, кайсы кесипти? Бул жерде ошол иш берүүчүлөрдү анализдеп, ошол анализден чыккан жыйынтыкты анан биз мектептин, башкача айтканда медресенин окуучуларынын талабы боюнча салыштырып көрөбүз. Бул боюнча ошол бизден сурамжылоо жүргүзүлөт окуучуларга, жана иштейм деген, биздин долбоорго катышам деген медресенин жаштарына. Анан алардын ичинен ошол кесиптерди аныктап чыгып, анан кайсы көпчүлүк басымдуулук болсо, ошол кесипти тандайбыз да. Кайсыл аймакта, мисалы, кайсы кесип, мисалы, мындай көбүрөөк кызыгуулар болуп атат да, ошону анализдеп көрдүңүздөрбү? Эми кызыгуу чынында бул түштүк жергесинде ашпозчулук басымдуулук кылып атат. Биз буга чейин дагы ошол иштеп келген медреселерибизде ашпозчуну тандаган болсо, быйыл деле кайра эле ушул ашпозчулукту тандап калып атышат да. Ошол себептен бул жерде ашпозчулук басымдуулук кылат. Анан албетте дагы азыр ааламдашуу мезгил жүрүп атпайбы? Азыр жана компьютерди үйрөнүү боюнча ошол компьютердик курстарга. Мындан сырткары биз ушул кесиптен сырткары дагы жана тил курстарына дагы басым жасайбыз да. Тактап айтканда ошол англис тилин окутуу боюнча. Баягы баштапкы өзүлөрүнүн бул диний билимден сырткары бул өзүлөрү медреседе дагы ушул тилди үйрөтүшөт. Орус тили бар, кыргыз тили бар. Андан сырткары ушул англис тилин үйрөнүү боюнча дагы мүмкүнчүлүк түзүп беребиз. Сиздер ушул долбоорду ишке ашыргандан тарта ошол медреселерди бүтүп кеткен жаштар деле болду да, негизи ушул кесиптик билимге болуп. Эми ошолордун андан аркы жыйынтыгы кандай болуп атат? Кайсыл ушул кесипти сиздер тарабынан ошол үйрөтүлгөн кесипти тандап ошол менен иш алып барган жанакы медресенин жаштарын көрө алдыңыздарбы? Эми бул жерде баягы биздикиндей дегенде эмне, бул мамлекеттик окуу жайлардагыдай бүтүрүүчүлөрдүн саны өтө жогору эмес. Мисалы, бир жылда бир мамлекеттик мекемелерде бир 30-40-тан 100гө чейин адам бүтүрө турган болсо, бул жерде бир 10-20дан бала бүтөт да. Медресенин өзүнүн контингентине жараша болот. Биз ошол долбоордун экинчи максаты дагы ошол биздин окуткан курстарды кандай кабыл алды биздин бүтүрүүчүлөрүбүз. Биз окуткан курстарды өзүнүн турмушунда пайдалана алдыбы деген анализди сиз айткандай биз жүргүзөбүз. Бирок бул баягы бизде атайын иштелип чыккан концепциянын негизинде 3 ай, 6 ай аралыкта жасалыш керек да. Себеби окуучу бүткөндөн кийин өзү адаптация болуш керек. Обществого же баягы эки жолдо тургандар бар да, же иштейм, же болбосо окуу жайга тапшырам депчи. Вот ошол моментти күтөбүз дагы, ошол убакыт өткөндөн кийин биз 3 айдан кийин 6 ай аралыгында жанагындай анализдер жүргүзөбүз. Биздин бүгүнкү күнгө чейинки жүргүзгөн анализибизге караганда биздин бүтүрүүчүлөрдүн, жалпы бүтүрүүчүлөрүбүздүн 65% десек болот, ушул иш менен камсыз болушкан да. Өздөрү иштеп калган. Биздин кыздарды бул баягы диний чөйрөдө болгондон кийин биздин кыздарыбыз көп мындай сыртка чыгып иштей алышпайт. Себеби өзүнүн диний көз карашы боюнча да. Үйүндө отуруп алып, жанагындай заказ алып тиккендер өтө көп да. Жана ошол медресеге барган жаштардын жаш курагы чектелбесе керек, жана сиздер кесипке ээ болуу максатында сиздердин ошо окууңуздарга кириш үчүн жаш курагы чектелбей аралашып эле өтө беришет да. Бул жерде
азыр жалпы эле стандарттарга көңүл бурулуп калды да. Эми балким буга чейин медреселерде ушул жаш балдарды окуткан мезгилдер болгон, бирок кийин мына азыр мамлекетибиздагы мындай талаптарды күчөтүп, ошол эле дин комиссиясы, ошол эле биздин дин башкармалыгы, кыргызстан мусулман дин башкармалыгы талап күчөгөндүктөн азыр 9 класстын гана базасында алышат медреселерчи балдарды. Андан сырткары биздин бул кесип алыш үчүн мындай чектөө жок. 16 жаштан өйдөкүлөр окуй берет. Анан негизи сиздерде ошол кимдер окутат аларды? Бул жактан шаардан барабы же кандай, же ошо айылдын эле ошол уста же балким бир кесипке болгондор окутат? Кимдер окутат негизи? Андай эмес. Биз ошол долбоорду баштаганда баардык нерсени баягы эске алабыз. Ошонун ичинде жана сиз берген суроого жооп берип кетейин. Бизде ошол атайын кесип бериш үчүн атайын окуу борборлор бар да бул жерде. Окуу борборлору бар. Алар атайын ошол Министерство образованиядан, билим берүү министрлигинен лицензия алып, ошонун лицензиянын негизинде буларга берилүүчү сертификат ар бир окуу жайда таанылыш керек да. Мамлекет тарабынан ошол студенттер алып бүткөндөн кийин ошол сертификаты таанылыш керек. Потому что башка жерде бул сертификат кабыл алынбайт. Мындай окууну биз кабыл албайбыз, мынча саатты кабыл албайбыз деген мекемелер бар. Анткени азыр талап күчөп атат да. Ошол себептен биз тандоо иретинде биз тендер жарыялайбыз, конкурс. Анан биз ушул түштүк жер кезинде тендер жарыялап, бир 3 окуу жайы катышкан тендерге. Ошол окуу жайлардын ичинен Данида деген коомдук фонд бар. Ошол окутуу менен алектенген. Ар бир жерде адистери бар өзлөрүнүн. Жанагы биздин медресе жаштары тандаган кесиптер боюнча адистери бар. Ошолор менен бүгүнкү күнгө чейин иштешип келебиз да. Алардын мугалимдерине биз кадимкидей договор түзүп, ошол Данида коомдук фонд менен бүгүнкү күнү акчасын төлөп берип, кадимкидей транспорттук чыгымдар, баардык чыгымдарын биз көтөрүп, анан алар окутушат. Окууну бүткөндөн кийин биз кадимкидей эле экзамен алабыз. Авеп коомдук фонду болот, ошол эле донорлор болот. Ошолор барып экзамен алып, анан сертификатты салтанаттуу тапшырабыз да. Эми жана окутуулар ошол медресенин ошол сабагына, ошол жердеги түзүлгөн өздөрүнүн жадыбалына карап туруп сабак өтөсүздөр да. Анткени алар ошо негизгиси алар диний билим алган барышкан. А сиздерки экинчи багыт болуп калат да ал жердегичи. Ошон үчүн негизи ошол диний билим алган ошол шартына карап туруп анан сиздердин жанагы сабак өтүү жадыбалыңыздар түзүлөт да. Туура айтасыз. Биз чынында бул маселени жанагы мен айттым го, партнер болуп, өнөктөш болуп иштеп атабыз. Бул жадыбалды ошол дин башкармалыгынын окуу бөлүмү бар, атайын. Ушул диний окуу жайлардын окуу шарттарын бүт бир стандартка салып турган да. Ал жер менен байланышып, биригип, макулдашып алып, анан ушул эмени графикти түзөбүз да. Биздин график негизинен ушул жуманын аягы болуп калат. Бул ошол жума күнү 6 демаш күндөрү окутканга туура келет. Себеби жана сиз айткандай, булардын негизги максаты диний билим алуу. Ошол себептен буларды 1-2, 3 күн, 5 күнгө чейин бул өзүнүн диний сабактарын гана өтүшөт да. Биз ага тоскоол болбойбуз. Андан кийинки бизге бөлүнгөн убакыттарды пайдаланып, ошол 18 саатты өтүп беребиз жумасына. Милдеттүү түрдө жанагы окуучулар калбайт, сабак кадимкидей эле мындай жоктоп, кадимкидей эле өтүлөт да негизи. Бул эми окутууну дагы айтып кетейин. Окутуу бул өзү модулдук система менен окутулат. Модулдук системада окуучу эгерде ошол модулда жазылган нерсенин бир бөлүгүн биле турган болсо, ал бөлүктөн окуучу бошотулат да. Бул бөлүктү окуган окуучуга убакыт бөлбөй эле ал өзүнүн диний билимин окуй берсе болот да. Эгерде ошол айталык ошол ашпоздуулук кесипти алса. Эми баарыбыз эле билебиз, бир мындай үйдөн картошка кууруп же бир тамак жасап көргөнбүз да. Эгер ошол тааныш тамагы болуп калган шартта ал катышпай койсо болот ал жергечи. Анын ордуна башкасын уже тапшырып өтө берсе болот да. Ушундай система. Анан мунун мөөнөтүн ала турган болсок, бул өзү 1,5 айга өсөптөлгөн мөөнөт да. Ушул 1,5 айдын ичинде 138 саат ушул именно эмеге бөлүнгөн курска. 138 сааттын 120 сааты бул техникалык ышыктарга, тактап айтканда ошол ашпозчу болсо жаланган ашпозчулукта окуйт, ширетүүчү болсо ширетүүчү. А жанагы кошумча 18 саат, бул 18 саат жанагы окуучунун тандоосуна коюлган 2 предмет бар да.
муну тактап айтсак, бирөө ишкерликтин негиздери деген сабак. Ал жанагы эгер окуучу каалап ушул окунуп бүткөндөн кийин ишкерлик менен алектенем дей турган болсо, ошого биринчи түшүнүктөрдү берип, ошого направление багыт бере турган. Экинчиси күнүмдүк шыктар деп коебуз, күнүмдүк турмушка керектүү шыктар. Бул эмне? Адам менен мамиле түзүү. Ошол эле ишкерлер менен сөз, интервью, ошол эле офиске кандай кийинип барыш керек, мисалы жумуш издеп барсаң, телефон аркылуу кандай сүйлөш керек, кандай маалымат бериш керек, анан жана жөнөкөй эле резюмени кантип түзүш керек деген сабактар бар да. Ошону жана кошумча 18 сааттын ичинде окушат булар. Мисалы сиздер сертификат бересиздер, Биз бербейбиз, жанагы окуу жай. Ошол сиздер аларды жалдап атасыздар, атайын жана айткан конкурс менен. Эми ошол сертификат өтөбү бир чоң ишканаларга же бир башка бир балким чет элге барып калам, мен ушул жерден окудум, ишке ал десе өтөбү ошол сертификат. Албетте, биз ошон үчүн жанагы биздин талабыбызда да бар да, лицензия эми билим берүү министрлиги лицензия берип аткандан значит мамлекет берип атат да. Муну кадимкидей тааныйт. Буларды кабыл алат, кайсы ишкана болсо дагы. Ошон үчүн биз жанагы мамлекет тааныган окуу борборлорун тандайбыз. Анан ошол жанагы жалпы медреселерге өтөлү. Ошол мен ошол балдарды окутам. Ошол жерде медресе бар. Ошол балдарды кесипке даярдап бер деселе, сиздер барып эле балким өзүңүздөрдүн бир талабыңыздар бардыр. Албетте, биз мен башында айткандай, азыр бүгүнкү күндө ошо диний окуу жайлардын саны 100дөн ашты деп атпайбызбы, 102, 105 ушундай да. Анан долбоор өзү чектелүү болот, кандай болсо да өзүңүз билсеңиз керек. Долбоордун бюджети дагы өзүнүн мөөнөтү да чектелүү болот да. Анан бир убакта эле ушул 100-үн тең камтай албайбыз да, эгерде ошонун баарын иштейбиз, силер менен биргеликте ушул долбоорду ишке ашырабыз десе. Биз бул жерден дагы конкурс жарыялайбыз. Кадимкидей долбоорду презентация жасап, ошол жалпы коомчулукка, ошонун ичинде ошол диний окуу жайлардын өкүлдөрүнө презентация жасап, долбоордун максатын, талаптарын, кандай негизде иш алып барабыз, ошонун бүткөндөн кийин эмне болуп чыгат, биз эмнелерди алып бере алабыз, медресе эмнени күтөт бизден дегендей ушундай түшүнүктөрдү берип презентация жасайбыз. Анан ошонун негизинде биз форма таратып, анан баягы жеринде баргандан кийин өзүнүн жамааттары болот, мугалимдик жамааты, ошолор менен кеңешип анан иштей алат турган болсо, эгер чын эле ошо балдардын келечеги үчүн ойлоно турган жетекчи боло турган болсо, анда алар жана кызыгуу катын берет. Эми азыр кандай ошондой сиздерге ошол балдарыбызды окутабыз деген медреселер көппү, бирок шарты жок. Көп эле болуп атабы? Шарты жоктор болот экен чынында, бирок ошол эле жетекчинин, ошол эле окуучунун дагы мындай каалоосу аябай жогорулар да бар да. Айрым медреселер бар, бүт шарты бар, бирок каалоосу жок да. Эми каалоосу жок деген такыр эле жок эмес. Кээ бир медреселер бар, ушундай баягы диний багытка көбүрөөк басым жасаган да. Ал андай шартта чынында бизге убакыт бөлүп бере албай калышат да. Эми бул ошол долбоор канчага чейин уланат да? Мисалы, сиздердин долбоор балким бүтүп калса, ошол мурда сиздер ошол кесиптик билимге ээ кылып келген ошол медреселердин абалы эмне болот? Ким каржылайт андан ары? Бул жакшы суроо болду. Албетте бул кандай иш болсо дагы ошонун туруктуулугун камсыз кылуу үчүн көптөгөн иштер жасалат эмеспи, иш аракеттер. Бул жерде дагы ошол туруктуулукту камсыз кылуу максатында биз окуткан курстарга өзүнүн медресенин жамаатынан бир жооптуу адамды кошо окутабыз да. Мисалы ошол эле ширетүүчүгө бир ошол жерде эркек балдарды окутуп аткан мугалим катышат дагы. Ошол ширетүү курсун толук окуп бүтөт, өзү ошо сертификатка ээ болот. Ошонун ичинде эле ошол мугалим биздин Авеп коомдук фонду тарабынан уюштурулган ар кандай иш-чараларга катышып, активдүү катышып, ошол аралашып жүрүш керек да. Биз кандай иш кылсак, алар дагы ошондой иш кылгандарча. Эми тактап айтканда кайсы иш-чаралар болот? Булар биз окуучуларга кесип берүүдөн сырткары буларга тренинг программаларды уюштуруп беребиз да. Тренинг программаларда булар ошол именно өзүнө мугалимге тиешелүү да. Именно мугалимге же мүдүргө тиешелүү. Ошол эле финансылык каражаттарды башкаруу боюнча, бизнес планирование боюнча, бизнес түзүп, өзүнчө иш аракет кылыш үчүн, долбоор түзүш үчүн, жана иш кагаздарды жүргүзүү, ошол эле бир кат келсе ага кандай жооп бериш керек, анын мааниси кандай болот, акты түзүүдө, протокол деген эмне, ушундай маанидеги
окууларды талап кылат. Булар биз ошолорго шарт түз берип 2 күндүк тренингтерди уюштуруп беребиз. Андан сырткары биздин ошол Авеп коомдук фондунда бул окутуудан сырткары иш-ара жана тажрыйба алмашуу деп коебуз го. Тажрыйба алмашуу да уюштурулат да. Биз азыр Кыргызстанда мисалы түштүк менен түндүктө өтүп атат ушул долбоор. Биз бул түштүктөгү жайгашкан медреселердин жетекчилерин, мугалимдерин биз түндүккө алып барып, ал жердеги медреселер менен тааныштырып, ошол жерде кайсы жакшы нерсе болсо, ошону алып келип өзүнүн окуу жайына колдонгонго шарт түзүп беребиз. Эми жана бирөөнү окутабыз деп атпайсызбы? Мугалим болуп калыш үчүн ошол жерде. Эми ошон анын негизи жанагы жаштарга сертификат бергени бир кандайдыр укукка ээ эмес да. Ал жагы кандай болот? Туура айтасыз. Биз азыр ошо туруктуулукту камсыз кылуу боюнча албетте фундамент түзүп бериш керек да бул жерге. Биз туруктуулукту камсыз кылуу боюнча биринчиден жана мугалимди окуттук. Экинчиден жанагы 138 саат дегенге толукталган окуу пландарын иштеп чыгып бердик. Жана модулдук блоктор деп атпайсызбы? Булардын менчиги болуп кала берет. Үчүнчүдөн биз ошолорду окутуш үчүн толук жабдууну сатып берип атабыз буларга. Ошол жабдуу ошол окуу жайда калат. Ошол учурда буларда туруктуулукту камсыз кылыш үчүн эмне кылыш керек? Булар кийинки эгер окуйм деген жаштарды окутуш керек. Ал ким аркылуу окутулат? Жана сиз айткандай, бул өзү адистиги боюнча жанагы окууну курсту окуп бүттү, бирок сертификат бере албайт. Биз буларды айтып атабыз, азыркы окуткан окутуу борборлору менен силер келишим түзүп алгыла. Кийин мисалы өз алдынчалыкты мен жана ашпостун айтып кеттим го, мисалы катары. Ашпосту боло турган болсо, булар итак 3 маал тамак ичет өздөрү. Ошол окуучуларга тамак берген продуктулардан эле бартердик жол менен алмашып, ошол жанагы окууга тиешелүү продуктуларды алып берсеңиздер, бир мугалимди жалдап койгонго кудурет жетет. Анткени биз бүгүнкү күндө айтып атабыз, бизнес планирование эмнеге окутуп атабыз? Булар бизнес жасаганды үйрөнүш керек. Себеби бул баягы киреше табуу максат эмес, жанагы биздин курстун туруктуулугун камсыз кылуу максатында. Себеби жанагы биздин бүгүнкү күндө мындай сураштырып дагы мындай эме кылып көрсөңүздөр болот. Ашпозчу поварларыбыз уже кондитерский жана тамак аштарын сатып бүгүн мисалы Баткенди алалы. Баткенде Муази бин Жабал деген медресебиз бар. Аларда ошол поварлыкту окутканда алар жума сайын продукциясын чыгарып сатып атат да. Аябай талап жогору ага. Ошонун кирешесин чогултуп алат дагы кийинки мугалимди жалдаганга акча топтоп коюп атат. Ал мугалим каяктан жалданат? Ушул эле Даниде окутат. Же болбосо башка ошо лицензиясы бар бир окуу жай окутат да. Вот ошол себептен жана кирешесин алат дагы мугалимге төлөп берет. Мугалим аларга сертификат берет. Эми Нарымбек мырза, келечектеги планыңыздар кандай болуп атат? Алдыдагы пландар боюнча айтып кетсеңиз. Пландар көп, чынында жана сиз айткандай, бул долбоор чынында пилоттук болуп баягы чүйдө башталгандан кийин биз деле ойлогонбуз, эми кийинкилери кандай болот болду экен, биз кийин муну бүтүп башка бир багытта иш алып барабыз го деп. Бирок тилекке каршы деп да айтпашыбыз керек. Бул дагы жакшы нерсе. Бул ушул долбоор актуалдуулугун жоготпогондуктан бүгүнкү күнгө чейин кайра суроо талаптар көбөйүп атат да. Ошол себептен мына башында 5 менен баштасак, бүгүн 28 медресе болду. 28 медресе да. Анан эми быйыл дагы катышуучулар көп талап түшүп атат. Эми аны да карап көрөбүз. Бирок кийинки пландарыбыз ошол жанагы мындай чегарада чектешкен жерлерде, чегара чектешкен мамлекет, мисалы үчүн айтып кетели, ошол эле жанагы биздин Баткен менен Тажикстандын ортосундагы Аксайда конфликт болду го. Ошондой жерлерде бир иш кылсакпы деген оюбуз бар. Ал жерде дагы ошол жана айыл чарба багытында биздин брендибиз болгон ушул Баткен өрүгү деген бар. Баткен өрүгүн ошону кургатып, өзүбүз ошону сатып, ошону упаковкалап, анан бир жака мындай импорттасакпы деген дагы ошого шарт түзүп бергенге бир долбоорлорду жазганга аракет кылып атабыз. Андан сырткары ошол эле Аксайдын дагы бир жерлеринде бир суу тартыш экен. Ошол суу чыгарып берүү жагында карап ушундай пландарыбыз бар эми, көптөгөн социалдык. Анан жанагы энергияны өндүрүү боюнча, жана биз айтып атабыз го, желдеткич менен, жел аркылуу, анан жана суу барабаны менен деп, мына бүгүнкү күндө ошонун үстүндө иштеп атабыз. Кудай кааласа, булар дагы ишке ашат деген үмүттөбүз.
Нарымбек мырза, убакыт учкан кыштыйт аке. Бизден ошол убактыбыз бүтүп калды. Сиздердин ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Бир гана жакшы жаңылыктар менен келип туруңуз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, аке, бүгүнкү программабыздын коногу Авеп коомдук фондунун медресе жаштарын кесиптик шыктарга окутуу долбоорунун менеджери Нарымбек Кыдыргычев болду. Кийинки программада көрүшкөнчө аман калыңыздар.